Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Мына бээ сурап жүргөндөргө бир жакшы бээ чыгып атат, туугандар. Россия, Абакандан келген. Бар, мына. Тору кашка, туугандар. Абакан бээ экен. Бастыра бер тегерет. Бээ, туугандар, мына күүгө келип турган мезгил экен, көрүп турасыңар. Кайсы жактан ат? Жакшы, туугандар, күчтүү аттарыңар болсо, мына коюп аласыңар. Бир жыл, туугандар, өзү жайлоодо жүргөн экен. 2 жыл болуптур, өзү келгенине. Ошол жердин ичинен уруп алган экен, туугандар, мына. Өзү жарылып, жакшы болуп калыптыр. Кичине шишип калыптыр, уже жарылыптыр ал дагы, Самарбек, чыгып атыптыр, агып атыптыр. Мына. Бээ, туугандар, кыскасы, күүгө даяр. Жакшы атыңар болсо, мына коюп аласыңар, жакшы бээ. 5 жаштан 6 жашка өтүп аткан бээ экен. Мына бой, көрк, туугандар, баардыгы бар экен. Арка жагынан бир басып коелу, сору жактарын көрсөтүп коелу. Азыр баасын да сурап берем. Кысыр калган экен, туугандар, бээ. Чоңураак ат коюш керек, мунун кыргызчылыктар бою жетпей токтото албашы мүмкүн, туугандар. Же ручной кармап койдуруш керек. Бээ чоң бээ экен. Бунун баасы канча болот, баасы? Баасы, туугандар, 5000 доллар экен. Кеми барбы? Кеми болот экен, туугандар. Жакса көргүлө. 5000 доллар кеми бар экен. Кеми сүйлөшөсүңөр. Жанына келип да көрөсүңөр бээни, туугандар. Номерлерин калтырып коебуз. Адрес Аксы. Бул бээни да, туугандар, өзү негизи Россиядан алып келген себеби, буга чейин кулундарын алып келишкен экен кулунун. Өтө жакшы тууган экен ушу биринчи кулунун. Ай, маш.